О, бисмиллахи рахмани рахим. Мына, очередной 5 түгөттүк. Стеклянный айнек, мынакей легировка. И легировка есть легировка. Паровоз. Совсем немецкая система, 3 оборот болот. Дуалдан көп сыртка чыкпайт. Мынандан самсаларды кеңирээк пиширсе болот. Ушул печканы бар жок материалдарын алып келип, стеклянный айнек болсо, Ош тегерегинде 40 000 сом болот. Райондар болсо, кичине жол кире акы бересиңер. И анан простой эшик болсо, 37 000 болот. А үй энеси ушинтип местан ровно 1 метрге ырастап, анан 150 эле асбест труба алып коюш керек болот. Арка жагы дубал менен тегиз болот. А бул жагы дубалдан көп сыртка чыкпайт. О, күйүштөр вообще.